Саламатсыздарбы, урматтуу Күлкү күйөрмандары! Сиздердин назарыңыздарга эң белгилүү саясатчылардан жана эң белгилүү ырчылардан турган эки экиден дуэт аткарган «Кош жылдыз» аттуу теледолбоорубузду сунуштамакчыбыз. Анда эмесе, алгачкы эки жупту чакырып койсок. Кыргыз Республикасынын эл артисти Ибрагим Жунусов. Рахмат. Мен силерге майза кылып ырдап берем, силер болсо майза кылып кол чабасыңар, майлыбы? Сени мени алдадың, алдадың, дагы дагы алдадың. Мен байкуш алдандым, алдандым, дагы дагы алдандым. Сени мага сүйөмүн, сүйөмүн деген сөздөрү кайда? Мен болсо ишенип, ишенип жүрүпмүн кайра, кайра. Ишенимиң сага, сага. Рахмат. Көңүл бурганыңыздарга рахмат. Ибрагим Жунусовдун жубу Жогорку Кеңештин экс депутаты, экс омбудсмен Турсунбай Бакир уулу. Рахмат. Бисмилля рахмани рахим. Сен мени алдадың, дагы дагы алдадың. Мен байкуш алдандым, дагы дагы алдандым. Сен мага сүйөм, сүйөм деген сөздөрүң кайда? Мен болсо ишенип жүрүп турмун го сага. Күнөө болот алдаган шариятта. Рахмат. Кийинки эки жуп Кыргыз Республикасынын эл артисти Керим Турапов. Бишкегим, Бишкегим, борборум сен, бүтүндөй жүрөккө орнодуң сен. Бактылуу сеземин түшкө кирсем. Бар болгун, бар болгун, Бишкегим сен. Керим Тураповдун жубу тұңғыш президентибиз, экс президент Аскар Акаевич. Бишкегим, Бишкегим, борборум элең, бүтүндөй жүрөккө орнодуң элең. Бактылуу сеземин түшкө кирсең. Бар болгун, бар болгун, Бишкегим сен. Үчүнчү жуптар болсо Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти, чачы узун деп элестете бериңиздер, Расул Маматкуловдо кезек. Рахмат. Ушу мен да Ибрагим акамдай болуп маза кылып ырдап берейин, силер болсо маза кылып кол чаап отургула, майлыбы? От болдум, күйүп болдум, шириним, жаным, ашык болдум. Бир көргөндө тартып алган чырайыңа жакынча болдум. От болдум, о, күйүп болдум, шириним, жаным, ашык болдум. Бир көргөндө тартып алган чырайыңа жакынча болдум. Рахмат. Расул Маматкуловдун жубу экс президент Роза Исаковна Отунбаева. От болдум, күйүп болдум, шириним, жаным, ашык болдум. Бир көргөндө тартып алган чырайыңа жакын жан болдум. Рахмат. Меники рэп болуп кетти окшойт. Кийинки жуптар белгилүү саясатчы, Ар намыс партиясынын лидери Феликс Шаршенбаевич Кулов. Уулуң мага окшогон, я тоже ага окшоном. Кара аяр көзүнө карай албай неудобно болом. Атың көзгө жаш алам, атың кантип кече алам, кантип эми экөөңдөн вот кадырыңа жете алам? Спасибо большое, кыйналып кеттим, кете берейинчи, пожалуйста. Кийинки жуптар Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Сыймык Бейшекеев. Чоң рахмат. Жолугуган ак көйнөгүң кийип кел, жодур карап бул жашоону сүйүп кел. Кабагыңдан капалыгың сездирбей, жарык маанай жаркылдап сен күлүп кел. Бүгүн мага ак көйнөгүң кийип кел. Чоң рахмат. Сыймык Бейшекеевдин жубу белгилүү саясатчы Өмүрбек Чиркешевич Текебаев. Жолуган ак көйнөгүн кийип кел, жодур карап бул жашоону сүйүп кел. Кабагыңдан капалыгың билдирбей, мага жаккан ак көйнөгүң кийип кел. Болбосо шайлоого катышпай каласың. Кийинки жуптар — кыргыз эстрадасынын көрүнүктүү жылдызы Айбек Карымов. Жазда келем дедиң эле, жазда неге келбедиң? Күздө келем дедиң, анда күздү күтүп дегдедим. Гүл өмүрүм жалгыз өттү, сүйүүгө бек жүрөгүм. Дарегиңди издебестен дале күтүп жүрөмүн. Хи, хо, хи. Айбек Карымовдун жубу белгилүү аксакал саясатчыбыз Дастан Сарыгулов. Жаз эрте келем дедиң эле, а неге эрте келбедиң? Күздө келем дедиң, анда мен күздү күтүп дегдедим. Чоң рахмат. Көмүрдүн королу, белгилүү саясатчы Нурлан Мотип. Ыйлай ыйлай калдың сен дагы, ыйлай ыйлай калдым мен дагы. Буйрубаса өлүп кетейинби? Буй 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 буй. Рахмат, кеттим мен.